Бабник. Эмне? Бул жакта сени служба кылып жүрөт десем, кыздар менен жүрсүң го. Сен эмне деп атканыңды түшүнүп атасыңбы? Э, бул эмне, могу эмне, могу букет, могу макаронсу мен жебеген дубайский шоколаддар, бул эмне? Ой, бул мага эмес, мага эмес. Тетиги ичинде бир солдатка жардам берип атабыз биз. И, калпың түгөнбөйт. Туйот. Эй, мына моунда сураңчы, ата, айтчы. Билбейм, кызым, бала эле бузулду. Эмне? Чектен ачып кетти. Ата, чыныңызды айтыңызчы, бул бирөөнү таба алдыбы? Эй, бирөө фигня, бул бешөөнү таба албадыбы? Эй, эй, бул калп айтып атат. Эй, эмне калп айтып атасың? Жиндисиңби сен? Э, калп айтпай эле, сенде бешөөбү? Эркек болсоң, айтпайсың бетине эле. Эй, коя турчу, бул деген аялдарды айткан жок, бул эркектерди айтып атат. Эркектер? Сен эмнени ойлонуп атасың? Бул менин атам жөнүндө айтып атат. Мен өзүмдүн атаман кызганып атат бул. Айтпайсыңбы, эй? Ооба, а сен эмнени ойлонуп атасың? А бул кимге? Айтып атпаймынбы, бул деген президенттин баласына бүгүн түнү сүйлөшкөн кызы чет өлкөгө учат экен. Ошону узаталы дегенбиз. Президенттин баласы? Аны мен шашпай түшүндүрүп берейинчи сага. Точно эч кимиң жокпу? Ой, сенден башка менин эч кимим жок. Башканын кереги да жок мага. Мен сени эң биринчи көргөндө кандай сүйсөм, дагы эле ошондой сүйөм. Мен да сени сүйөм. Атаңа көрүнчө уялбайсыңарбы? Э, барчы, могуларды алып алып барчы, эмне турасың биякта, ме? Мейли анда, жакшы, ата, Бара мейли. бер. Анда, мейли анда. Мейли. Жакшы, Балдар, бетинен өп кой, макулбу? Болчу. Баратам. Пока, кызым. Эй, сен. Эй, болчу. Ой, баратам.